Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, урматтуу жалпы биздин көрөрмандар. Эмесе кийинки сабагыбызды баштадык. Бүгүнкү өтүлө турган тема Кур'ан-ы Каримдеги кичинекей тамгалар. Алиф, вов, я тамгалары Кур'ан-ы Каримде адаттагы тамгалардан өзүнүн көлөмү бир аз кичинекей болуп, ошол кандай ролду аткарат, Кур'анда кандай окулат, ошолор тууралуу бүгүн сиздер менен кенен токтолмокчубуз. Кур'ан-ы Каримдеги кичинекей 3 тамга алиф, я, вау. Бул жерде алифти таанып турабыз, адаттагыдай эле көрүнүшү. Я ушундай сүрөттө келеби десек, албетте яны биз буга чейин мындай сүрөттө тааныдык эле, бул я, вау болсо көрүп турганыбыздай эле. Ушуларды азыр биз сөздөрдү жазабыз. Кур'андын ичиндеги сүйлөмдөрдө, сөздөрдө орду кандай жана эмне роль аткарат, ошол тууралуу токтолмокчубуз. Алиф тамгасынын сөз ортосундагы кичинекей алифтин кызматы. Карап көрөбүз. Бул жазуу чогуу окуйбуз. Бул жерде а менен баштай турган болсок, ар-рахману. Адатта монол биз көргөн кадимки чоң алиф. Буну биз бул жака үлгүсүн жаздык. Ар-рахману. Бул алифти көрүп турабыз, Ушул алиф Кур'анда ушундай сүрөттө жазылбайт, балким ар дайым бул көрүнүштө келет дагы, алиф кичинекей сүрөттө келет. Ха менен мимдин ортосун, мим менен нундун ортосун бөлбөстөн алифти өзүнчө узун жазыпчы, бул кичинекей сүрөттө гана жазылып койгон, жазылган абалда келет. Ар-рахман. Монол ар-рахманды эки алиф өлчөмүндө созуп окуган сыяктуу, буну дагы ар-рахман деп окуйбуз. Ошол сыяктуу эле Кур'анда эң көп кездешкен сөздөрдүн бирөөсү ха-за. Ха, андан кийин алиф, кичинекей алиф. Анан за. Кыскасы бул жер менен бул жер эки алиф өлчөмүндө созулат. Эки алифти биз кандай билебиз десек, мында секунд менен эсептесек, ха-за. Адатта мындай жазылат эле. Ха бир алиф өлчөмүндө, за дагы бир алиф өлчөмүндө. Ха-за. Бирок Кур'анда мындай сүрөттө келбейт, балким дайым мындай көрүнүштө келет. Ха-за. Же болсо дагы бир сөз ук-ба-ха. Бәни созуп атам, өзү бә фатхалуу болуп келип атат. Дагы бә деп эки алиф өлчөмгө созушка себеп болгон бул кичинекей алиф. Үлгүсүндө мындай. Ук-ба-ха. Ушуну кантип окусак, бул дагы ошондой окулат. Ук-ба-ха. Кур'анда кайсы бир сөз арасында кичинекей алифти көргөн болсок, билебиз бул чоң алиф кандай кызмат аткарган болсо, ошондой кызматты өтөйт деген түшүнүк бизде болуш керек дагы. Ар-рахман деп окуган сыяктуу эле, буну дагы ар-рахман. Хаза. Ук-ба-ха. Дагы бир эскерте кетүүчү нерсе, хаза сөзү көп жерде ха-за болуп эле келет дагы, могул жерде алиф жазылбай калат. Бул алифтин жок болуп калгандык себептүү хаза болуп окулат деген түшүнүк болбосун. Балким бул кандай окулган болсо, ошондой эле хаза кээде жазылат, кээде жазылбай калат. Ушул алифтин бул жерге коюлбай калуусунан созуу жок болуп калды деген түшүнүк болуп калбасын сиздерге. Же болсо ушуга эле уйкаштагы бир сөз бар. Ха-зихи. Ха-зихи. Мунда дагы келбей калышы мүмкүн. Ха-зихи. Кээ бир Курандарда буну мондай көрсөтүп коюшу мүмкүн. Ханын өзүнө эле таякчаны алифти тигинен коюпчу. Ха-за. Ал эми экинчи тамга болсо, бул я тамгасы. Я өзү адатта мындай сүрөттө тааныганбыз буга чейин. Бирок кичинекей абалда сөздүн аягында келгенде бул көрүнүштө келет. Көрүп атат болушуңуздар керек. Я. Мисалы, бихи деген сөздүн аягында ушул кичинертилген я келип турат, көрүп турабыз. Бунун окулушу өзү бихи. Эки алиф өлчөмүндө созуп окуйбуз. Бихи. Же болсо би амрихи. Ошондо дагы бул кичинертилген я келип атат. Окулуп калынат
bi emrihi же буга чейин хазихи деп кыска токтобостон хазихи анткени я турат. Өзү мындай абалда болсо биз жакшы таанымакпыз да. Хазихи. Куранда мындай абалда эмес, дайым биринчи кара сыя менен жазылып турган абалда келет. Хазихи. Дагы бир жагдай, кээ бир китептерде болуп калышы мүмкүн. Бихи деп эле өтүп кеткен болуп, бул биз азыр коюп аткан кичинекей я белгисин койбой калса, бул жерде демек созу жок экен деген эмес. Балким кээ бир китептерде тажвид ар кандай жазылат дагы, бул я көрүнүш сүрөт янын кичинекей көрүнүшүн түшүрбөсө деле биз муну кантип окуган болсок, бихи деп окуган болсок, ошентип эле окулуп кете берет. Бихи bi emrihi hazihi. Kur'an-ı Kerim'de толтура мындай мисалдар келет. Биз 3 сөздү гана алдык. Менимче ушул акыл калчап ой жүгүрткөн киши үчүн жетишерлик эле мисал болуш керек. Кийинки тамгабыз бул wow тамгасынын кичинекей абалы. Ал эми үчүнчү тамга бул wow тамгасы. Wow тамгасы кандай окулат? Карайбыз. Мисалы, лаху деген сөз. Лаху сөзүнүн жакшылап карап көрө турган болсо, кичинекей бир кыргыз тилине муну үтүр деп коебуз. Үтүргө окшогон белги турат. Бул чындыгында үтүр эмес, балким бул wow тамгасы. Wow тамгасы кичинетилген абалда берилип атат. Ушул лаху деген сөзгө плюс wow'ду кошуп окуганда бул жерде созу пайда болуп калат дагы, окулушунда болот. Лаху. Мунол белгини көргөн болсок, демек биз мунол ху деп кыска эмес, балким лаху деп эки тыбыш чыгарып окуш керек болот деген түшүнүк бизде болуш керек. Же болбосо экинчи сөз хукмуху. Карап көрөбүз, бул жерде дагы кичинертилген wow турат. Буну дагы окулушу мындай болот. Хукмуху кыска эмес, балким хукмуху. Эмне себептен хукмуху деп созуп окудук дегенге жооп, анткени ха тамгасы дамма болуп, өзүнөн кийин бир wow белгиси же болбосо кичинетилген wow тургандыгы үчүн биз хукмуху деп созуп окудук деген болушубуз керек. Же болбосо үчүнчү сөз малуху эмес, балким малуху, анткени башта айтып өткөнүбүздөй эле бул жерде дагы wow кичинертилген wow турат. Окулушу мындай. Малуху. Дагы да башта айтсак дагы эскерте кетүүчү нерсе, Куранда бул абалда жазылбайт. Куранда мондай абалда гана кетет. Малуху. Бул белгини көрөбүз. Демек, муну кандай окусак, демек буну дагы ошондой созуп окуйт экенбиз. Хукмуху. Тема бул жерде мол wow тууралуу кетип атат деген түшүнүк болсун. Урматтуу көрөрман, Кур'ан-ы Керимдеги кичинекей тамгалар темасына түшүндүңүздөр болду деген үмүттөбүз. Кийинки сабактардан көрүшкөнгө чейин Аллахка аманат, илимиңиздерге береке берсин.